саат деген убакытта бизге тежей берди. Биз ошол үчүн БШКга талап кылып келдик. Бул эл Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочулары. Биз бүгүн бул жерге келгенибиздин себеби, биз мыйзамдуулукту сактайбыз, аралыкты сактайбыз. Биз акыйкат орногонго чейин Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочулары артка кайтпайт. Укук коргоочулар, биз сиздерге эч кандай претензиябыз жок, мыйзам бузбайбыз, сиздер эл тарапта болуңуздар. БШК акыйкат чечимди чыгарышыңды биз талап кылганы келдик. Сиз "Атырга данк!" деп бир баарыбыз чогуу бир кыйкырып коелучу. Атырга! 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 Бүгүн мына 15 партия шайлоого өздөрүн баштады. Бүтүн Кыргызстан партияны бир күн калганда уруксат берсе дагы, Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочулары тартылбайт. Бүтүн Кыргызстан партиялары, Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочулары ушундай кылган сайын бул күч алат. Бүтүн Кыргызстан партиянын колдоочулары райондо, областтарда, айылдарда бүгүнкү күнү баардыгы ушул чечимди күтүп атат. Бүгүнкү күнү БШК эл менен ойнобосун. Бүгүн мына биз баардыгы мына жерде жазылып турат. Акыйкатты талап кылып биз бул жерге келдик. Биз мыйзам бузуу, бийликти жамандаган же биз мындай жаман нерседен алыспыз. Биз болгону акыйкатты гана талап кылып келдик. Ошон үчүн бизге эмне керек? Акыйкат керек. Акыйкат керек! Акыйкат керек! Бүтүн Кыргызстан алга! Бүтүн Кыргызстан алга! Булар иштейт экен, байке. Иштебейт экен. Мышка? Вон, айнекте туруп. Нетип койсом. Рахат аке, как жүрөт, Рахат аке? Рахат аке.